Казакстандын Улуттук банкы тарыхый инсандарынын сүрөттөрү түшүрүлгөн коллекциялык монеталарды чыгарды. Анда дүйнөнүн экинчи мугалими Аль-Фараби, акын Сүйүнбай Арон уулу, күйүүчү Курмангазы чагылдырылган. Бул банкноттогу портреттер сериясынын уландысы. 200 жана 500 теңгелик бул монеталарды 5 айынын 8-нен баштап сатып алууга болот. Я хочу представить вам 3 монеты. Это Аль-Фараби, Курмангазы и Сүйүнбай. Мен Аль-Фараби, Курмангазы жана Сүйүнбай чагылдырылган 3 тыйынды тааныштыргым келет. Алар күмүш жана незилберден жасалган. Эсиңиздерде болсо, бул серия 2011 жылы чыккан. Ошол тыйындардын баары алтындан жасалган. Кийин 2014 жылы алардын 3-өө күмүш жана незилберден жасала баштады. Эми коллекция чогултуучулардын өтүнүчү боюнча биз бул монеталардагы металдын көлөмүн дагы толуктоону чечтик. Күмүш монеталар 2000 нускада сатылса, ал эми незилбер монеталардын ар бир түрү 50 000 тиражда чыгарылат. Монеты из серебра будут выполнены тиражом 2000 экземпляров, а из незельбера по 50 000 каждого вида.